Рахмат, Талант Турдумуратович. Ата журт Кыргызстан, Козуев. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Биз эгемендик алгандан бери, бул могу 30 жылдан ашык убакыт болду. Акыркы 3-4 жылдан аралыгында Өзбекстан, коңшу Өзбекстан Республикасы менен алакабыз жакшырып, кирди чыкты күчөп, жакшы мамиледе болуп атабыз. Азыркы күндө жалпы бизде 15 өткөрүү пункту толук кандуу иштеп атат. Биздин жалпы кыргыз жарандар өзбек мамлекетине барып, Өзбекстан Республикасына барып, өзүнүн жумуштары менен туризмди өнүктүрүш үчүн барып келип атышат. Посттордон өткөндөн баштап, мисалы, Андижан областынан Ташкентке чейин барса, жөнөкөй жарандан жолдогу ГАИ кызматкерлерине чейин өтө сылык сыпаа мамиле жасап, «Келиңиз, конок, бизден эмне кызмат?» деп сый көргөзүп атышат. Карап туруп суктанасың. Бир эле мисалга айтсак, Кара Суу районунун Достук өткөрмө пунктунда, ошол жерден өткөндө чоң көйгөй башталып атат. Бизде нейтралкадан баштап, биздин Өзбекстан тарапта эч кандай очередь жок, биздей эле иштеп атат тартипте. А биздин өзүбүздүн чек арачылар искусственный очередьтерди жаратып, биздин Өзбекстандын жарандарынан ошол жерде акча талап кылып, ар кандай шылтоолор менен кыйнап атышат. Бир күндө ошол бир эле посттон 10 000ден ашык адам кирип чыгат экен. Жана ошондой эле сыртка чыкканда биздин өзү ошол жерде бир жоон топ адамдар монополия кылып, таксилерди коюп, маршруткаларды коюп, 200 сом менен бара турган жерге 2000 сом, керек болсо 5000 сомго чейин зордуктап, акчаларын алып атышыптыр. Биз эми ошону карап туруп уялып атабыз. Биз эми мыйзамдуу мамлекетте жашайбыз го. Ошого, урматтуу Талант Турдумуратович, Кош болу. протоколдук тапшырма берип койсоңуз. Ошондой эле, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, Улан Омоконович, өзүңүздөрдүн көзөмөлүңүздөргө алып койсоңуздар ошол жерде болуп аткан маселелер боюнча чоң көйгөй. Себеби бизден күндөн күнгө күчөп аткан, жакшылап ортодогу жакшы мамилени бир ууч адамдар жалпы кыргыз мамлекетибизди уят кылып атат. Рахмат. Рахмат. Тиешелүү протоколдук тапшырмалар берилсин. Бешинчи. Qirg'iziston Do'stlik nimasidan o'tib, Qirg'iziston orqali uchib keldim, bilet arzon deb. Lekin sizlarga maslahatim, o'tmanglar. Agar 1 so'm bo'lsa ham o'tmanglar boru. U yerda shunday мусор lar bor ekan, biladi, qirg'iz nimalar soldatlari turibdi, yonida гражданский o'zini odamlari, короче, o'zini odamlari turibdi. Ayollar o'tkazib yuboradi, erkaklardan xohlaganicha pul olyapti. Puli yo'qmi, нахуй tepib sumkasidagi narsasini olyapti. Bu nimasi bu? Soqol qo'yib olgan, endi гражданский bezorilar kiyinib olganlar o'zlaricha. Bu nimasi bu endi? Bular qanday tushunsa bo'ladi buni? Ya mayli, bittasiga berdingiz, ikkinchisiga o'tasiz, ikkinchisi turibdi, «Давай», deydi, «Pul chiqar», deydi. «E, брат, pul yo'q, o'zi pul ishlashga ketyapmiz». Yo'q, bu narsalar hech kim eshitmayapti. Soldatlari turibdi, ko'rib turibdi, biladilar, indamaydi. Связанный hammasi, hammasi o'zini odamlari, ko'rinib turgan narsa. Nima?